Шуда мурунку постсоветтер союзунун орус тилдүү калкы дал ушул Брайтон Бич кварталын тандашат. Андан сырткары гана көнүшкөндөн кийин жалпы Америка менен таанышууга чыгышат. Бул жерде эң кызыгы эч ким көбүнчө калк англис тилинде эмес, бир гана орус тилинде сүйлөшөт. Келиңиздер анда чогуу таанышып көрөлү. Брайтон Бич кеттик. Кыргызсыз э? Кыргызсыз. Ошо сизди казакпы, кыргызпы кичине интервью алып алалы. Сиз Брайтонда канчадан берсиз? Же болсо Нью-Йоркто коноктосузбу биякта? Мен өзүм Нью-Джерсиде турам. Буга чейин бул жакта жашап кеткенбиз. Жаңы келгенде. 4 жыл жаңы келгенде. Жаңы келгенде менчи кыргыздардын баары ушул жака келет го, эми Чикагога же ушул жака. Ошо. 2015 келгенбиз. 2015 келсеңиз 6-7 жыл болуп калыптыр да, көнүп калыптырбыз. 7 жыл, быйыл Кудай буйруса 8-нчи жыл кетип атат. Эмнеге Брайтонду тандадыңыз жаңы келгенде? Жаңы келгенде менчи көбүнчөсү эле тилдин азабынан эле ушака келет го дейм. Анткени өзүңөр көргөндөй бул жерде 90% орусча сүйлөшөт почти. Магазиндердин баары орустар. Биздин Кыргызстандагы СНГда, мисалы Россияда, Кыргызстанда бар продуктылар бар, ушул жерден тапсаң болот. Аптекадан дарылар тапсаң болот, мисалы үчүн. Мисалы азыркы эле мен жашап аткан Нью-Джерси жакты алсаң, ал жактан врачтын назначениясы жок, сага дары дармек сатпайт. Бул жакта мисалы жанындай баш ооруган анальгин жана себепте алып жүргөн сыяктуу дарыларды алсаң болот да бул жерден. Брайтондун жакшы жери экен, а Брайтондун жаман жагы кайсы? Жаман жагы Ош базарды эле айтайын. Мен бул жака келе атканда Ош базар барып келе барганы бар атам деп айтам да. Ош базар сагында келесиз. Мынакей өзүңөр көргөндөй мынакей светофорго эч ким карабайт. Тагы эле жана Бешен Алиева Киевский дейт да. Здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте. Ой, девочка, можно поосторожно? Что случилось? Извиняюсь. Достор, дал ушул жер, брат, эки тасмасы тартылган. Андан ары басып көрөбүз. Нью-Йорктун жаандуу күндөрүн, көчөлөрдү бирге аралайбыз. Среди друзей в день, когда нашла. Дүйнөнүн кең борбору болгон Нью-Йорк, анын ичинде Бруклин, Брайтон Бич, орус тилдүү калктын дал ушул жерди тандаган дагы бир себеби бул кадимки биз көрүп турган метро. Бул жерде B жана Q эки метросу жүрөт. Ал метро менен эч кандай тыгынсыз Нью-Йорктун алыскы жана жакынкы райондоруна тез гана жетип алса болот. Брайтон Бич кварталынын тарыхына кайрыла турган болсок, экинчи дүйнөлүк согуштан кийин бул жерге еврейлер көбүрөөк саясий кырдаалга жараша жайгаша баштаган экен. Алар бирин бирин чакыруу аркылуу, чакыруу кагаздар менен Италия аркылуу дал ушул Брайтон Бичке топтошкон дейт. Ал эми 1970 жылдары Советтер Союзунда жайгашкан Американы тандаган тургундардын кварталы катары популярдуу болгону белгилүү. Брайтон Бичтеги бардык дүкөндөр өзүңүздөр көргөндөй орус тилинде же болбосо түрк тилинде дагы бар. Биз азыр Золотой ключке кирип көрөбүз. Бул жердеги ала турган азык-түлүктүн бардыгы башка штаттардан көрбөй турган. Бир гана заходите. Пельмендер. Здравствуйте. Здравствуйте. А, это целая делегация.
Çardaş. Hazır biz bilişimizce bu dükkanın ismiyle uçraştık okşayt. Zakuson. Хрен. Яшкина. Тече молоко. Айтор, биз сүйгөн азыктын бардыгын дал ушул жерлерден, ушул дүкөн текчелеринен тапсак болот экен. О, творог. А, кыскасы биздин байкашыбызча бул жердеги азык-түлүктөр органик деп, анан жана органик эмес деп экиге бөлүнөт экен. Ошол эле жумурткалар, дагы башка азыктар органик деп бир аз кымбатыраак болот. Брайтон көчөлөрүн аралаганда биз казак туугандарбы, кыргызбы же болбосо якут туугандарбы аралаштырып саламдашып отуруп кыргызча Брайтонда бир 7 мүнөттүн ичинде 3-чү кыргыз бир тууганыбызга жолугуп атабыз. Саламатсызбы? Атыңыз ким? Канча болду келгениңизге? Брайтонду эмнеге Брайтонду тандадыңыз? Америкага келгенде алгачкы түшкөн жериңиз катары? Том Умар, жашым 29. Келгениме 1 жыл болду. Бул Брайтон биште негизи жаңы келгендерге аябай выгодный. Сөйтип бүтчак орусча сүйлөйт, банктар деле орусча, магазин деле орусча, даже кайга барган деле кай деле орусча да бүтчерчи. Биринчи жаңы келгендерге выгодный деп чачтым да. Бүтчак орусча. Тилден кыйналыш жок экен да, именно Брайтон биште. Америкадагы алгачкы сезимдериңиз? Сезимдер жакшы, бул жерде эркиндик, свобода. Динге эч ким эчтемге кылбайт, бүтчак свобода, эркиндик. А сизге жакпаган жагычы? Жакпаган жагы ошол бир аз нечистый да. Тазалык жагы бир аз эме экен а так. Жумуш табуу жагы? Жумуш жагы жакшы. Жумуш жакшы. Ооба, аракет болсо болот жумуш жагы. Көпкө калдыңыз? Жакшы эле, буюрса. Көпкө калдыңыз? Буюрса, ооба.